Жаңы ишке кирген калктын тейлөө борборунда паспорттоштуруу жана жарандык абалдын актыларын каттоонун 36 түрү боюнча кызмат көрсөтүлөт. Мында жарандар үчүн ыңгайлуу шарттар түзүлгөн. Кызмат көрсөтүүдө бир топ жеңилдеген. Кайрылгандарды кабыл ала турган өзүнчө тилке бар. Операторлор ыкчам түрдө жарандардын документтерин кабыл алып, аларга электрондук кезек берет. Жарандар биринчи ресепшенге кайрылат. Бул жерден келип, маалымат алып, документтерин биз текшерип, кезегин берип, зал ожидания кирип кетишет. Ошол жактан адистер буларды кабыл алышат. Калктын тейлөө борборунун дагы бир артыкчылыгы жарандар керектүү документтерин имарат ичинен чыкпай туруп топтой алышат. Төлөм жүргүзүү жайы, нотариус, сүрөткө түшүү, көчүрмө жана башка кызматтын түрлөрү бар. Кайрылган жарандар үчүн күтүү залында отургучтар коюлган. Буга чейин райондук паспорт бөлүмү менен жарандык абалдын актыларын каттоо бөлүмү эки башка жайгашып, жарандарга ыңгайсыздык жаратып келген. Азыр эми ал кызматтын бардык түрү бир жерден көрсөтүлүп жатат. Сузак району боюнча 300 миңден ашык калк бар. Кыйынчылык жок да. Шарт зор. ЗАГС башка жактан, бу паспорт башка жактан болот. Эми азыр бир болуп калыптыр, жакшы болуптур да. Элге ыңгайлуу, мына элге жагын жакшы мына. Бирде да бүтө деген болуптур да, кыйланбай, уяка жүгүр, бияка жүгүр жок. Өзүңүздөр билгендей, бул жылы региондор өнүктүрүү деп президент жарыялаган. Ошого ылайыктуу бүт райондорго ушундай сомдор, калктын тейлөө борбору ачылып, жарандарга жеңил кызматтар көрүлсүн деп айтылган болчу. Азыркы күндө биз дагы мына бүгүн көзүңөр көрүп атасыңар, ушундай сонун имарат ачып атабыз. Атайын шарттар түзүлүп, электрондук кезек менен киргизиштей, автоматташтырылган системанын баары да киргизишкен. Калктын тейлөө борбору жайгашкан имарат инфоком ишканасынын эсеби менен реконструкцияланды. Кошумча 300 чарчы метр имарат курулду. Бул үчүн 4 миллион сомдон ашуун каражат жумшалган. Жаңы борбордун аянты 500 чарчы метрди түзөт. Анан ушул жергиликтүү бийликке чоң ыраазычылык, себеп дегенде ушул имаратты ушул инфоком балансына өткөзүп берип, ушул өзүбүздүн каражатыбыздын негизинде баардын реконструкция иштерин жүргүзүп, бардык жагын жаңылап ушул жака киргизүүдөбүз азыркы учурда. Мамлекеттик каттоо кызматынан билдиргендей, жыл аягына чейин Нарын облусунун Кочкор, Ысык Көлдүн Аксуу районунда калктын тейлөө борбору ачылат. 2016 жылдан бери өлкө боюнча заманбап 22 калктын тейлөө борбору ишке кирген. Осмон Уламсадыр уулу, Алмаз Сатаров, Ала Тоо 24, Жалал Абад облусу.